жагынуунун этабы бар. Эң биринчи жагынуу жараткандын өзүнө болсун. Эң биринчи жагынуу жараткандын өзүнө. Аллах Таала сизди жагып атканынын себебин билгиңиз келеби? Анда кылып аткан ишиңизде ийгилик болуп атса, анда демек Аллахка жагып атыпсыз. Ал ийгилик ибадат менен коштолуп аткан болсо гана. Түшүнөр болдубу? Аллах Тааланын буйруктарын аткаруу менен болуп аткан болсо гана. Ар бир өмүрдө өсүү, бийикке чыгуу болот, бийиктен түшүү этабы болот. Өмүрдө адам пендесиде күчкө толгон пиги болот, андан түшүү этабы болот. Байлыкта ошондой бийигине жеткен учур болот, анан түшүү этабы болот. Билимде ошондой, илимде ошондой бийикке чыккан этабы болот, анан түшүү коркунуч этабы болот. Түшпөй калат кимдер? Алган илимине такыбалуу болуп жашагандар гана. Эгерде илимине, ибадаты менен, илимине, амалы менен жашабай калгандар, алар ылдыйга түшүп кетет. Кудай сактасын. Кече менмин деген агайың, устазың бүгүн элдин ичинде шермендеш чыгып жүрөт. Эмнеден? Такыбасында, башкасында болбогонун айынан түшүп кетет. Аллах сактасын. Антан Аллах Таала ар бирибиздин зээнибизди ачык кылсын, эки дүйнөгө пайдалуу илимдүү кылсын, жана жаныбызды жаннатка ылайыктуу иш кылмайынча албасын баарыбызды иншалла. Амин.